Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Өзгөндүн так ортосунда, туугандар, центринде жүрөбүз, достор. Бул чыгарылышта сиздерге бир жаш жигиттин атын тартабыз. Жаш жигиттин чоң аты сатууга чыгып атат экен. Ушул жерде кашка Мухаммед Аюп деген жигиттин атын, достор, маалыматын айтабыз. Биз менен чогуу туруңуздар, атты көрөлү, туугандар. Аттын кандай экенин алдыда сынайбыз. Сындан өтүп көрүңүздөр, туугандар, тегирменден. Аттын турушун сиздерге көрсөтөйүн. Мухаммед Аюп, ассалому алейкум, жакшысыңбы, үкөм? Ооба, жакшы. Ден соолук кандай? Жакшы экен. Бүгүнкү көрсөтүү боюнча бир сүйлөп бер, үкөм, кандай ат чыгарасың? Российский аке бул. Российский ат? Ооба. Өзүң алып келгенсиңерби же кандай? Атам алып келген экен. Атаң алып келген. Сен былтыркы жылы бир Тамчы деген аттарды чыгардың, а, үкөм, а? Ооба. Тамчы деп бир жакшы аттарды чыгардың эле. Алар эмне болгон, сатылганбы, Ол жокпу? сатылган экен, Өзбекстанга кеткен. Өзбекстанга саттыңбы? Кара ат эле? Ооба. А бул жерде кашка российский ат жашы канча болду? Яңасы болду, аке. Жаңасы? Ооба. 4кө толду? Ооба, толуп кетти. Азууну сайды? Сайды, аке. Алдынбы, үстүнбү? Экелесинен. Эми сайды да, аке. Кара, бир көргөзүп койбойлубу, а? Жаңасы. Ача бер, үкөм, ачып, шашпай көрсөтө бер. Кулунчулары турупту, аке. Кулунчтери бар. Эми сайды да. Алды эми сайыптыр, бөртүп чыгыптыр. Үстү делеби? Ооба, эми сайды. Болду, мына, достор, таза жаңасы экен, а? Ооба. Жаңасы. Буну бастыра бер, үкөм, бастыр эки жака. Бою канча чыгат, үкөм? Бул 65 плюс. 65 плюс. Ооба. Атың бирок чоң ат экен, а? Бул улак көргөнбү, көргөн эмеспи? Пешене, табыз. Дарбызы жарыла элек. Ооба. Пешене экен да? Ооба, пешене. Пешене, атты алган пешене. Кудай кааласа, жакшы тыгып берген болсо. Аттын немеси кандай өзү? Тарбиясы кандай? Жеңил, аке, кара. Чуркагандарычы? Ооба, өтө жеңил, аке. Өтө жеңилби? Бастырчы. Туягы кандай, туягы? Туягы кичкене. Мындай таза туякпы? Таза, аке. Таптаза. Айып жокпу туякта? Жок, аке. Шишик жокпу? Жок. Травма жокпу? Таптаза, аке. Таптаза. Токтоп тур, үкөм. Мындай кылып бери каратып койгун. Мына аттын азыр айландырып, баардык тарабын тарталы. Таканы кагыпсыңар, а? Энди калды, аке. Жаңы такабы? Ооба. Такал экен, оңой чырып алды, аке. Аны алдын, а? Биринчи жол. Кандай жеген ичкеничи, үкөм? Жооп, аке, өтө. Жакшы жейби? Ооба, жакшы экен. Атта жаман характер жокпу? Жок, аке. Тээп тиштебейби? Жок. Юваш, аке. Жок, а? Азыр бир узун чапсак болобу? Болот. Өткөрүп, бир чаап койбойлубу, а? Мына аттын үстүн көрүңүздөр. Үкөм, үстү кандай экен? Жакшы, аке. Жакшыбы, толобу? Толо. Мына, достор, үстү толо дейт. Бастыр. Ылдыйга бир чап, өйдөгө бир чап. Чуркаганын көрөлү дагы, баасын айталы биз. Кой берчи. Өтө жеңил, аке, кара. А, чуркашы жеңил экен, э. Тарбияны ким берди? Мен берген, аке. Өзүң бердиңби? Өтө жууп экен, аке. Шамал. А, жүгүрүк ат экен бирок. Токто, келе бер. Достор, мына чаптырып дагы көрдүк. Аттын турушун сиздер көрдүңүздөр. Эми үкөм, бир дыйканчылык кылып токтот. Баасын канча деп коесуң, үкөм? Баасын айт. 3800 доллар. Кеми болобу? Сүйлөшөбүз, аке. Сүйлөшөсүңөр, а? Кличка барбы, жокпу? Жок, ызлар коюп алат, аке. Өздөрү кое алат. Кимге жаккан болсо, каалаган кайман атын коет. Мына, достор, аттын болушун сиздерге көрсөттүк. Мына таноолору, аттын кабактары, аттын үстүлөрү. Кабактан, аке, өтө күчтүү кабак. Кабагы жакшы экен. Бастырып койчу ушундай. 3800, кеми бар, а? Достор, көрүңүздөр, ноокаттагы Мухаммед Аюптун аты 3800 долларга бааланып коюлду. Жактыргандар чалып, алдыда номерден сураңыздар. Кеми сөзсүз болот. Болду, үкөм, соодаңа береке болсун.